Менин кошунам бар да. Анан ошон жакында бир баласы казы болсо ошо той сыяктуу салат жасап андай мындай кылды. Эми булар акасы карыз калыптыр. Ошонун баарынча менин колумда бир эле кишимин. Анан деген ушуну көрүп жүрөгүм ооруйт. Ошо Кыргызстан биз качан өсөбүз, качан бутубузга турабыз. Анан качан дем ушу жоюлат ушу эмел союттарчы качан жоюлат да. Рахмат. Биз бир жылда өлгөн, өлүккө кеткен, Кыргыздан өлгөн өлүктөргө, өлүккө чыккан чыгашаны ортого ташасак кепиктен кутулуп кетебиз туугандар. Кийинки жылы өлүккө кеткен чыгымдарды ошо өлүктүн акыретине сообу тийсин деген максатта биз 100 миң деген, 200 миң деген сомдорго кафелерге отургузуп атпайбызбы? Аягында Кока-Коласынан бери куюп кетип атат. Кафеге келгендердин баары байлар, ал кафеге бир кедейди көрбөйсүң. Кедей чакырылбайт, баланы студент чакырылбайт, бүт байлар келет, бийликтегилер келет. Жана алар ачкадан өлүп аткансып, тиги өлгөндүн үстүнө көмгөн кылып, тиги жердеги тамактын баарын пакетке салып ошо Кока-Коласында куюп кетет экен. Мына ошолардын баарын биз эгер ортого ташай турган болсок, кийинки жылкы өлгөн өлүктөрдүн эсебинен биз ар бир айылга бирден мектеп куруп алат элек. Ар бир айылга бирден мечит куруп алат элек. Жолдордон да болот элек. Сууларды чыгарып коет элек. Мына алардын сообу кыяматка чейин жетип тура турган сооптор эле. Муну ойлогон бала барбы азыр? Атасына мынагу ресторанда оокат бериптир дегенге керек да. Биз өлүктү да кыйнап 3 күн жаткырып коюп атпайбыз. Эмнеге десе, өлүк бизге декорация, жатып туруш керек. Анын фонунда биз мактанып алышыбыз керек. Атасын тирүү кезинде бир кепчи алып берген эмес. Өлгөндөн кийин 2 жылкы соет. Эмнеге десе, мактаныш керек. Мына атасын 2 жылкы сойду. Колунда бар экен. Момундай молдон алып келди. Деп жана артист алып келгендей. Мунун бардыгы албетте жапайылык. Бир өлүккө кеткен расход бүгүнкү күндө эсептесеңиз жок эле дегенде, эң эле колунда жок адамга 5 миң 6 миң долларга түшөт экен. Жанагы ашына чейинки расход эсептегенде. 5 миң 6 миң доллар бир өлүккө. Эми эсептеңиздер Кыргызстанда канча адам кетип атат. Албетте ар бирибиз ата-энелерибиздин, ата-бабаларыбыздын жайын ойлойбуз, алардын жаткан жери жайлуу болсун дейбиз. Аларга Аллахтын ыраазылыгына деп бир сооптор жөнөтөбүз, бирок ошолор сооптун абзелдерин тандаш керек да. Соопту кандай сооп бар? Кайсынысы абзелирээк? Эгер өзүңдү ойлосоң, албетте өзүң үчүн мунагу дүйнөдө деп сени мактай турган нерселерди кыласың, бирок ата-энеңди ойлогон болсоң, аякта пайдасы тие турган нерсени көбүрөөк кыласың да. Бир эле ручканы бир студентке берип койчу. 1 сомдук ручканы ушунун сообу канча кыяматка чейин жетер экен. Ушул ручканы жазып үйрөнгөн студент дагы бирөөнү үйрөтсө, ал дагы бирөөнү үйрөтсө, көчкүрө кеткен таштай болуп, бул сооп өнүп кете бербейби? Бир жерге бир көпүрө салып койчу. Ал көпүрө кыйраганга чейин өткөн адамдардын сообу аяка барып турбайбы? Бир мечитке дейт, жумуртканын ордунчалык, жумуртканын орду көп болсо 1 мм, жумуртканын ордунчалык жардам берсе дейт. Ошол адамга бейиштен Аллах Таала бир сарайды куруп коем деди. Падышалардын сарайынан жакшынакай болгон сарайларды. Ал эми мечитке барып туруп бир ошол айтып атпайм, бир 200 миң, 300 миң сомго кеткен, жанагы келип курсагын тогузуп кеткен бийликте караганда бир 4-5 мечитке жардам берип койсо, канча жумуртканын орду аяр. Урматтуу уулдар, бул ойлоно турган тема. Эми дайым эле өлүк кою боюнча какшап келатабыз. Мына муфтий деле өзүнүн жарлыктарын чыгарды, өкмөт деле, айыл өкмөтү деле муну көзөмөл алды. Бирок элибиз ушундай болуп калыптыр туугандар. Жакшыны жаман деп, жаманды жакшы деп калыптырбыз. Түшүнүгүбүз өзгөрүп калыптыр. Жана такыр 180 градуска бизди буруп койгон экен, перестройка дегени. Бул советтердин учурунда да жок болчу. Болсо 1-2 көпкөн парторг кылышы мүмкүн эле, оркестр менен. Эми азыркы күндө буну кылбаган адам жок. Эми ушуну менимче адамдардын түшүнүгү өзгөрбөйткө. Анын үчүн менимче бардыгыбыз өлүп кайра тирилишибиз керекпи? Мунун кереги жок экен тиякта деп. Негизи артта калып аткан уулдар ыймандуу болсо муну кылбайт. Биз көп жерден көрүп жүрөбүз. Азыр Кудайга шүгүр, кыргыздардын ичинде да муну түшүнүп калган биздин бирадарлар пайда болду. Өзү өлгөн жерде ислам боюнча 3 күнгө чейин тамак жейилүүсү арам. Арак кандай арам болсо, зынакордук кандай арам болсо, урлук кандай арам болсо, өлүк өлгөн жерде 3 күнгө чейин тамак жуту чыкканы өзү ушундай арам. Ал жерде той кылып, өлүмгө баргандан бөкөлү көп. Алар кандай ишти кылып атат? Өлүктү састып жатат 3 күнгө чейин курсагына беде басып, кум басып. Өлүктүн урматы эмне? Анын акыркы урматы эмне эле десе, денеси суу электе жерге киргизилиш керек. Эгер өлүктөн жыт чыкса, жаназа буйрбай калат. Кээ бирлер атасынын жаназасы жок бул затты. Муфтий да бар окутканына карабай туруп. Кимди алдап атат алар? Өзүн алдап атат. Сөөгүктү ким кабыл кылат? Аллах субханаху ва таала кабыл кылат. Кабыл кылдыбы? Мына ошону ойлонуш керек. Кой, атам бизди ушу даражага жеткирди, бизди ушунчага жеткирди эми. Биз урматын кылып узатып коелу, ушуну да сөөгүнүн алдына мактанбай деген уулдар бүгүн эми Кудайга шүгүр чыгып келатат. Аллах алардын
тегерегиндегилерге эми сабыр берсин. Аларды мына атасы өлсө бир кой союп койбоду дегендер да бар. Алар өздөрү өлгөндөн көрөт го эми. Койдун пайдасы тияктагандай экен.